Туугандарым, мен силер менен сыймыктанам, ар дайым ишенем. Эч кимден жардамыңар аябагыла, жалган сүйлөбөгүлө. Ниетиңер түз болсун, ыймандуу, боорукер, чынчыл кыздардан болгула, кыйынчылыкка баш ийбей, алдыга умтулгула. Албетте, ата, сиздин айткан насыяттарыңызды угабыз. Биз сиздей атанын кыздары болгонубузга сыймыктанабыз. Ата энени сыйлаган уул кыздар эч качан элдин назарына калбайт. Ата, жакшы иштеп келдиңизби? Чарчагандырсыз, бир аз эс алыңыз. Биз сизге дасторкондорду даярдап койгонбуз, чай ичиңиз. Макул. Ата, биз дарактарды сугарып, чөптөрдү жыйнап, малдарды жайытка чыгардык. Ата, келдиңизби? Отундарды жыйнап, тамактар жасап, үйлөр жыйнап койдук. Азаматсыңар, кыздарым, жакшы кылыпсыңар. Кадыр байкенин бир да уул баласы жок, анын укум тукумун улай турган бир да баласы жок. Ооба, бирок анын кыздары кээ бир эркектерге караганда эмгекчил, акылдуу, мыйзамдуу, ар дайым элге жардам беришет. Анын эң чоң кызы врачтарга тапшырып, канчыталган элге жардам берди. Ушул жерде анын атасынын берген тажрыйбасы, мээрими, тарбиясы көрүнүп турат. Багбанымсың, ата, зор бактымсың, ата.